Лагерин аяктап жаткан учуру. Деги эле сен ушул лагерден өзүңдү, күтүүлөрүңдү ала алдыңбы? Же болбосо күтүүлөрүң орундалдыбы? Ооба, мен бул жакта ойлогом мындай. Сабакта эле болот. Мисалы мен ойлогондон да көп нерсе алдым да, ойлогондон дагы 10 эсе, 100 эсе көп жакшы маалыматтар алып, позитивдүү өттүм. Сиз ушул билимиңизди жана тажрыйбаларыңызды кийин районуңузга барып, деги эле кыздар федерациясына же болбосо бирге аракеттен кыздар кыймылына кандай салымыңызды кошо аласыз? Биринчиден мен бул жактан алган билимимди баары башка айлар менен бөлүшөм, тренинг аркылуу, тренингтерди өтүп, жалпы кыздарды топтоп, айылдагы кыздарды бир мектеп менен эле чектелбей, башка жактын мектептерине дагы барып, ошондой эле азыр немего социалдык тармактарда жаштар колтурат го, ошол жакка реклама кылып чыгарып, уюмду мактап, ошолорду инстаграмда историяга отметка кылып коюп, жайылтууга аракет кылам. Сизге чоң рахмат, ийгилик каалайбыз.